Жалпы ермандар азыркы учурда Б белегинде күрөшүп жаткан 55 салмактагы 3-чү орунга атсалышып жаткан Акишов Аманберди Талас жана ошондой эле каршылашы Бейшенбек уулу Талайбек Сышев. Мүмкүн болсо болдон коштоп колдоо көрсөтүп турабыз. Как здоровье, как дела? Азыркы учурда Б белегинде 55 салмакта 3-чү орундун ээси Акишов Аманберди Талас. Кечиресиздер, бул жерде жаңылыштык болуп кетти. 55 салмактагы 3-чү орундун ээси Бейшенбек уулу Талайбек Сышев. Түгөлбай Кайрат барбы?
Бектурдиев, Темирлан жетишти. Радбек Саранбаев атындагы мектеп.